Хакасиянын Кабыр газетасынын өн редактору, базаанын орунжизи Асхас Айман дагы Россия почтасынын бөлүмдөр базок келип бардылар. Анжына сылтык редакция чарланын 2-нче марагынын шиңсизине бул аймактын ок почтальону турушканы. Марагынын тегүнү у Хакас газетасынын подпискасына у сурууга шунун кайын тарттырган. Газетанын подпискасы парызын у тиражын сун мен закшым республикада чуктап чыгызы Хакас шон Хакас тилек шон газетаны хади аларга керектер у республикасынын тани. 2015 жылдын баштагы шаардыгына Хабар газета Казанов калдыга почтогонузу эң көп кызны базына салган. Экинчи шаардыгын дизан постулдан ашаткан чалгыз газета Асхас Аймандагы интерке база алдагыла чаксы басылганнар. Олардын Алевтина Сарыжакова токча. Хабар газетаны ал үгүртмөргөндөр. Эмне предупреждение, что хайбрез базмин халзаши. У шу немечилер, ну, пуши прежде, кельспин прежде, улардан. Анын базага айды сразу, сразу по старой пасты. Лю педа езу жоқты шелер, югрунт мырғандол газеталар хаши. Алевтина Саражакова по тоқста, пар мунг тоқста озон пырылдан сығары. Анын хайнда йог пазы пилтары ал. Пүйл ол буаларда шыртоқ екіш кызыны хабыр газета пасты салып, марғанын шыңшызы болыбысты. Агасы иха онун салковы берилген. Сагдыраткан арымдык шу үртмөргөм. Үлзүнчө үртүп бирде мындык неме улук подарок албан болгом. Я чибир газыр шылтоо салгам матып үртчим. Шиңиз туткан башталёнун шакса тогон өркөгүнү амды уламок көдөрүп барды. Ол жок басхазына чонун тил алзарга күстүнөргө шөп биршем.